Саламатсыңарбы балдар? Эфирде кезектеги 9-чу класстар үчүн физика сабагы. Өткөндө биз атом ядросунун түзүлүшү менен таанышканбыз. Бүгүнкү темабыз радиоактивдүүлүк, радиоактивдүү нурлар деп аталат. Радиоактивдүүлүк алдын ала күтүлбөгөн ачылыштардын бири. Француз окумуштуусу Беккерел урандын туздарын күн нуру менен нурдаткандан кийин, алардын өз алдынча нурдануусун изилдөө менен фотопластинкага жасаган аракеттерин байкоо жүргүзгөн. Уран тузу жарык менен нурданткандан кийин, кара кагаз менен оролуп, фотопластинканын үстүнө коюлган. Фотопластинканы химиялык реактивдер менен иштеткенден кийин, карарып калабы деген оюн текшерген. Бардык изилдеген заттардан уран тузу гана карарган такты пайда кылган. Ал каратта уран тузун жарык менен аз же көп нурлантууга көз каранды болгон эмес. Ушундан улам фотопластинканын карарышына алып келген уран тузунун нурлануусу жарыктын аракети менен байланыштуу эмес, өздүк нурлануу болушу мүмкүн деген жыйынтыкка чыгарылган. Ал алдын ала нурланбаган уран туздарын өз алдынча кандайдыр бир нур чыгарары менен ырасталган. Ошентип өзү көзгө көрүнбөгөн нур чыгаруучу заттар табылган. Айрым заттардын өзүнөн өзү нур чыгаруу жөндөмдүүлүгү радиоактивдүүлүк же табигый радиоактивдүүлүк деп аталат экен. Радиоактивдүүлүк деген ошо латын тилинен келген экен, биз жок отургондо нур дегенди билдирет. Радиоактивдүү заттардан бөлүнүп чыккан нурлар радиоактивдүү нурлар деп аталат. Антуан Беккерел жөнүндө айта кетсем, бул француз физиги 1852 жылы 15 декабрда төрөлгөн. 1908 жылы 25 августта бул дүйнөдөн кайткан экен. Бул Париж Илимдер Академиясынын мүчөсү, Политехникалык мектепти өткөн, Париж улуттук табият тарых музейинин жана Политех мектебинин профессору болгон. Беккерел оптика, электромагнетизм, фотохимия, электрхимиясы жана метеорология илимдери боюнча изилдөөлөрдү жүргүзгөн. Түрдүү люминесценциялык заттардын кара кагаздан өтүп, фотопластинкага тийишкен таасирин изилдөөнүн натыйжасында уран тузунун радиоактивдүү нурлануусун ачкан. Бул нурланууну изилдөөдө Кюри аялы күйөөсү радиоактивдүүлүктү ачуусуна алып келген. Бул Нобель сыйлыгынын лауреаты 1903 жылы Нобель сыйлыгынын лауреаты болгон. Радиоактивдүүлүк ачылгандан кийин радиоактивдүүлүк изилдөөдө ошо жогоруда айтып кеткендей Мария Кюри менен Пьер Кюри ал экөө аялы менен күйөөсү болгон ушул радиоактивдүүлүктү абдан терең изилдешкен. Ошо 1898 жылы полоний жана радий ачылган. Булар 83 номерден баштап бардык химиялык элементтер радиоактивдүү деп атап кетишкен. Бул эки окумуштуу жөнүндө айта кетсем, Мария Соломея Скалодовская Кюри 1867 жылы төрөлүп, 1934 жылы бул дүйнөдөн кайткан. Радиоактивдүүлүк боюнча алгачкы илимий изилдөө жүргүзгөн поляк улутундагы белгилүү француз физиги жана химиги, Нобель сыйлыгын алган биринчи аял, эки жолу алган биринчи киши жана биринчи аял, эки башка илим боюнча алган жалгыз киши жана 5 Нобель сыйлыгын алган үй бүлөнүн мүчөсү. Күйөөсү Пьер менен бирдикте радий жана полоний элементтерин ачкан. Ал Парижде жана Варшавада Кюри институттарынын негиздөөчүсү. Ал эми Пьер Кюри бул Мариянын күйөөсү болгон, 1859 төрөлүп 1906 жылга чейин жашаган. Франциялык физик, Франция Илимдер Академиясынын мүчөсү, Нобель сыйлыгынын лауреаты, Париж университетин бүтүрүп, анда ассистент болуп иштеген. 1882 жылы 1904 жылдары Парижде физика, химия мугалими болгон. Париж университетинде профессор. Негизги эмектери кристалдын физикасы, магнетизм жана радиоактивдүүлүккө арналган. Бир тууганы Поль Жан Кюри менен бирге пьезоэлектр кубулушун ачкан жана изилдеген. Кристалдардын симметриясы Кюри принциби деп аталган жана жалпы эле физикадагы симметрия маселелерин 1894 жылдары изилдеген. Магниттик кубулуштар изилдөөдө Кюриге парамагниттик заттардын магнит кабылдоосунун абсолюттук температурага көз карандылыгын Кюри законун аныктаган жана ферромагниттик материалдар парамагнитке айлануучу Кюри чекити өзгөчө температураны аныктоого мүмкүндүк түзгөн. 1898 жылда аялы Мария экөө бирге радиоактивдүүлүктү издей баштаган. Алар полоний радийди ачып, радийдин нурлануусун
татаал курамын жана бул нурдун таасиринде айнек менен фарфордун байылоо тургандыгын аныкталган. 1903-жылы Кюри радий тузу өзүнүн өзү жылылык чыгара турганын ачып, радиоактивдүүлүктүн биологиялык таасирин да изилдеген. Бул окумуштуулар жөнүндө интернетте кеңири маалыматтар бар, алар жөнүндө дагы кошумча окуп койгула. Радиоактивдүүлүк негизи табигый радиоактивдүүлүк жана жасалма радиоактивдүүлүк деп эки бөлөбүз. Радиоактивдүүлүктүн ар кандай түрлөрүнүн ачылыштары бар. Азыркы убакта мисалы тий боюнча карасак, атом ядросунун радиоактивдүүлүгү бул радиация деп аталат. 1896-жылы Беккерел ачылган экен, Беккерел тарабынан автору. Андан кийин альфа чачыроо менен Гелийдин жардамы менен 1898-жылы Резерфорд аныктаган. Бетта чачыроо деп электрондун жардамы менен Резерфорд мунда аныктаган 1898-жылы. Гамма нурлануусу же гамма квант деп 1900-жылдары Виллард деген окумушту аныктаган. Ядронун спонтандык бөлүнүшү бул эки сынык деп аталат. Нурлануу түрлөрү боюнча бул 1940-жылы ачылган экен. Флеров, Петраш деген окумушлар тарабынан. Протон чачыроо бул 1982-жылы Хофман-Риттер деген окумуш тарабынан ачылган. Кластердик чачыроо бул 1984-жылы Роуз, Джонс, Александров жана башка окумуштуулар менен биргеликте кластердик чачыроо бул радиоактивдүү нурлардын ар кандай түрлөрүнүн ачылыштарынын хронологиясын карап кеттик. Байкасаңар, дагы деле акыркы ачылуулар бул 1984-жылы болуп турат. Аз эле убакыт болгон экен. Эми радиоактивдүү нурлардын жаратылышын карайлы. Оң зарядталган бөлүкчө альфа нуру бул гелийдин атомы менен аткылаган. Бул жерде көрүнүп турат, азыр дагы кененирээк түшүндүрүп берем. Терс зарядталган агым бул бета нуру. Магнит талаасына бурчка кыйшыбаган ортосуна кетип аткан гамма нуру. Бул үч нур, бул ушул радиоактивдүү нурлар болуп эсептелет. Анда эмесе видеого көңүл буралы. Бул жерде азыр нурду чыгарабыз. Сары чекитти көрүп турасыңар, бул жерде нур болуп турат. Муну кантип аныкташкан? Ошо ортосуна магнитти койгондо, така түрүндөгү магнитти койгондо, бул жерде байкасаңар үч чекит пайда болду. Магнит билесиңер, оң уюлдан жана терс уюлдан турат, э? Ушул жерден карасаңар, альфа нуру оң жакты көздөй кетти, бета нуру сол жакты көздөй кетти, гамма болсо түз кетти. Бул эмнени түшүндүрөт экен да кийинки? Альфа чачыроосу же альфа нуру деп айтабыз, э? Радиоактивдүү нурларда пайда болгон альфа нурун изилдөө менен Резерфорд эки элементардык оң зарядка жана төрт атомдук бирдик массага ээ болгон альфа бөлүкчөсүн турарын аныктаган. Бул гелийдин атомун алган, э? Гелийди билесиңер, эки протон, эки нейтрон бар ошондо. Альфа бөлүкчөсүнөн мисалы уран изотопунан теориди алган. Беттаны карап көрсөк, бета нур алардын магнит талаасынын кыйшайышы боюнча терс зарядтуу, тагыраак айтканда ылдамдыгы чоң электрондордун агымы экендиги аныкталган. Бул жерде бета терс электрондордун жардамы менен чыгып атат, э? Сүрөттү байкасаңар, калий 40-тан кальцийге өтүп аткандагысы нурлануунун натыйжасында бул радиоактивдүүлүктү айтып атат. Гамма нуру магнит талаасына кыйшайбай түз таралышын, аны өтө кыска толкун узундукта электромагниттик толкун, мун башкача айтканда 10^-8, 10^-11 даражасында сантиметр экендигин, башкача айтканда фотондордун агымы экендигин ырастайт. Демек гамма нуру бул фотондордун агымы экен. Ошондой эле нейтрондук таралуу бар бул жерде. Ошо нейтрон же болсо нейтрондук чачыратуу деген да бар. Бул жерде сүрөттү байкасаңар, бир атомдон экинчи атомго өтүп аткандагысын көрүп атабыз. Бул радиоактивдүүлүктүн түрлөрү. Эми радиоактивдүү нурлардын өтүү жөндөмдүүлүгү кандай? Бул жерде жогоруда айтып өтүлгөн альфа бөлүкчөсү, бета бөлүкчөсү, гамма нуру жана нейтрон турат. Эгерде газетаны, кагазды коюп койсок, альфа нуру өтө албай калат экен өтүү жөндөмдүүлүгү боюнча. Бета нуру, гамма нуру жана нейтрон бул кагаздан өтүп кетет экен дагы адамдын колунан болсо, бета нуру такалат экен дагы гамма менен нейтрон өтүп кетет экен. Эгерде ушул бөлүкчөлөргө же болбосо ушул нурларга айнекти койсок кандай болот экен? Айнекти койсок,
альфа нуру өтө албай калат экен, бетта нуру же болсо бетта бөлүкчөсү же альфа бөлүкчөсү деп айтсак да болот. Бул айнектен өтө албайт экен. Ал эми гамма менен нейтрон болсо өтөт экен. Эми бул жерде биз калың бетонду койсок, анда бардык 4 нур тең, альфа нуру дагы, бетта, гамма, нейтрон дагы бул калың бетондон өтө албайт экен. Бул жерден башкача сүрөттөшүштү көрүп көрсөк, жогоруда айткандай альфа нуру кагазга келип такалып атат, бетта болсо кагаздан өтөт экен да адамдын денесине өтө албайт экен. Ал эми гамма нуру болсо бардык жерден өтүп кетет экен. Кагаздан дагы, адамдын денесинен да өтүп кетет экен. Ошондой эле металдан дагы өтүп кетет экен. Анда эмесе жогоруда айтылгандар боюнча, жогоруда түшүнүктөр боюнча эки тесттен өтөйөлү, андан ары сабагыбызды улантабыз. Бул тест кандай дейт? Кайсы нурдан затка кирүү мүмкүнчүлүгү эң жогору? Бул жерде биз альфа нурун, бетта нурун, гамма нурун жана ошондой эле X нуру же башкача айтканда рентген нурун силер билесиңер. Ушул нурлардын ичинен кайсынысы затка кирүү мүмкүнчүлүгү эң жогору? Башкача айтканда жогорку өткөрүмдүүлүккө ээ. Демек, баарыңар эле эстеп калдыңар болуш керек, эң жогорку өткөрүмдүүлүккө ээ бул нур, бул албетте гамма нуру. Андан кийинки тестке көңүл буралы. Альфа бөлүкчөсүнүн заряды элементардык заряд бирдигинде канчага барабар? 0, 1, 2, 3. Демек, альфа бөлүкчөсүнүн заряды элементардык заряд бирдигинде канчага барабар эле? Баарыңар эле эсиңерде калды болуш керек. Рентген нуру да ушу альфа бөлүкчөсү менен ядронун атомдун түзүлүшүн эстеп атканда дагы ошол альфа бөлүкчөсүн колдонгон. Демек, баарыңар да эсте калды болуш керек. Бул жерде анын 2 деген жообу туура болот. Бул радиоактивдүүлүк ядродогу ички айланыштардын натыйжасынан келип чыгат. Радиоактивдүү нурлардын интенсивдүүлүгү химиялык бирикмелерде да, сырткы аракеттерден, мисалы басым, ысытуу жана ушул сыяктуу да өзгөрбөгөндүгү нурлардын ядролук ички процесстер менен байланыштуу экендигин башынан эле күмөн туудурган эмес. Альфа бөлүкчөлөрү жана бетта бөлүкчөлөрү жана кыска толкундуу гамма нурлары ядролук ички айланыштардын натыйжасында гана болушу мүмкүн деген ойду чагылдырышкан. Атом ядросунун айланасында айланып жүрүүчү электрондор өзүнөн өзү бошонуп, чоң ылдамдыктар менен учуп чыгып, бетта нурун пайда кылышы мүмкүн эмес. Ошондой эле ядронун курамында альфа бөлүкчөсү да жок, ядродо протондор менен нейтрондор гана болгондуктан радиоактивдүү заттардын нурлануусу тынымсыз ички өзгөрүүлөрдүн натыйжасында болушу мүмкүн. Радиоактивдүү элементтердин атомдорунун альфа, бетта бөлүкчөлөрү, тагыраак айтканда зарядтуу бөлүкчөлөрдүн бөлүнүп чыгышы атомдордун туруксуз болушуна алып келет. Резерфордтон башталып, кийин Содди жүргүзгөн изилдөөлөр радиоактивдүү элементтердин атомдорунун нурлануу менен удаалаш өзгөрүүгө дуушар болоорун, башкача айтканда радиоактивдүү ажыроо процесси жүрөрүн ырастаган. Радиоактивдүү ажыроодон атом физикалык жана химиялык касиеттерин өзгөртө турганы байкалган. Бул кубулуш радиоактивдүүлүктүн жылышуу эрежеси деп аталат. Радиоактивдүү айланыштарга мисал карайлы. Ядродон альфа бөлүкчөсүнүн бөлүнүп чыгышы менен ал 2 оң бирдик зарядын жана 4 атомдук бирдик массасын жоготот. Ядронун айланасында мурда айланыш жүргөн электрондор экөөнү ядро кармап кала албай, алардын бошонуп кетишине шарт түзүлөт. Натыйжада жаңы атом пайда болот. Алгачкы радиоактивдүү элементтердин символу XMZ экранда көрүп тургандай болсо, анда альфа бөлүкчөсүнүн гелий, гелий 4-2 деп турбайбы, бөлүнүп чыгаруу менен Y элементине айланат. Демек, XMZ элементи турса дейли, мисалы плутон 239-94 плутон деп турбайбы, ушул жерден альфа бөлүкчөсүн бөлүнүп чыгаруу менен кийинки элемент пайда болуп атат. Бул кайсы элемент пайда болуп атат? Уран. Ошондо уранга айланып калат экен. Бул 92-235. Пайда болгон жаңы элемент мезгилдик таблицада 2-нче орунга алдыга жылышкан болот. Мисалы, плутон менен уранды карадык, э? Эгерде радиоактивдүү элемент өзүнүн бетта бөлүкчөсүн чыгарса, анда ядронун ичинде болгон айланыштардан бир оң заряд ашыкча болуп калат. Мындай ядро өзүнүн айланасына кошумча бир электронду кармап алууга жөндөмдүү болот. Натыйжада алгачкы элемент андан бир орун кийинки жыйланышкан элементке айланат. Анда кийинки оң жактагы реакцияны көрө алабыз, э?
XMZ бул биринчи элемент болсо, мында электрон E деп турган электрон, анын массасы салыштырмалуу өтө кичине болгондуктан кийинки атомдун массасынын өзгөрүшүнө ал дээрлик таасир бере албайт. Бета нурлансын берүү калий, мисалы калий элементи экранда турат. Радиоактивдүү жылышын карап көрөлү. Ошондо калий 1940 деп турат, э? Кальцийге айланганда мезгилдик таблицада 19-чу орунда турган калий элементи, 19-чу орунда турган калий элементи бета бөлкөсүн чыгаруу менен андан кийинки 20-чу орунда турган кальций элементине айланат. Бул ушул жылышуу эрежесинин негизинде мисал келтирилет. Жана башка ушундай радиоактивдүү айланыштарды карасак да болот. Ал эми гамма жылуудо атом өзүнүн туруктуулугун сактап калат. Ядронун ички энергиясы бөлүнүп чыккан фотондун энергиясына башкача айтканда H ню чоңдугуна азаят. Радиоактивдүү нурлар жылуулук бөлүп чыгаруу менен коштолот. Экспериментте мисалы 1 грамм радий 1 саатта 582 джоул энергия бөлүп чыгаргандыгы аныкталган. Демек айлап жылда 1 грамм радий эле канча жылуулук энергиясын бөлүп чыгарын эсептеп чыгуу кыйын эмес, э? Ошентип кийин да ошо атомдук электр станция жана атомдук бомбалар ушул илимдер ачылгандан кийин анан өнүгүп баштаган. Радиоактивдүүлүк бул жана жогоруда айтып өткөндөй бул денеден өтүп аткандан кийин нурлануу болуп аткандан кийин бул ден соолукка зыян. Ошон үчүн радиоактивдүү мисалы уран бар жерлерге же болсо уран жана башында беккерлер деген окумуштуу ошо өзүнөн өзү нур чыгарган бирден бир элемент болуп атпайбы? Мисалы уран чыккан жерлерде, демек ал жакта радиация же болсо радиоактивдүү нурлар чыгат деп билебиз. Ал жактан коргонуу үчүн же болсо башка радиоактивдүү заттардан чыгып бар жерлерде, бул көбүнчө кен чыккан жерлерде атайын коргонуучу кийимдер менен адамдар иштешет. Ошондой эле атайын ошо радиацияны текшерген өзүнчө приборлор, курал жарактар да бар. Алар радиометр деп да аталат. Муну кийинки класстарда да окуйбуз буюрса. Демек бул радиоактивдүү нур адамдын ден соолугуна зыян экен. Жана биз жогоруда айткандай, альфа нуру өтүү жөндөмдүүлүгү начар болгону менен, мисалы адамдын көзүнө же ичине кирип кетсе, мисалы ооз аркылуу, бул дагы ички аппараттарга зыян бериши мүмкүн. Бета нуру дагы бул альфа нурунан да көбүрөөк болгондуктан ал дагы зыян берет. А гамма нуру болсо бул эң коркунучтуу нур болуп эсептелет. Демек радиоактивдүү зат бар жерлерде дайыма биз өзүбүздү коргонуп, өзүбүздү сактап жүрөт экенбиз. Ал жөнөкөй оор эмес, өтө курч олуттуу ооруларга себеп болуп калышы мүмкүн экен. Эми сабыбызды жыйынтыктаганча өзүбүздү текшере кетели. Литий атомунун дейтерий ядросу менен нургулаганда берлийдин изотопу пайда болот экен. Экранда көрүп тургандай, ошондо суроо турган жерде кайсы бөлүкчө бөлүнүп чыгат? Бул жерде 4 жооп турат. Альфа бөлүкчөсү, электрон, протон, нейтрон. Баарыңар таптыңар болуш керек, бул жерде нейтрон бөлүнүп чыгат, э? Калийдин атомунун ядросу К3919. Бул жерде канча протон, канча нейтрон бар? Бул жерде 19 протон, 20 нейтрон дейт, 19 протон, 39 нейтрон дейт, 20 протон, 19 нейтрон дейт, 20 протон, 39 нейтрон дейт. Кайсы жооп туура? Албетте, биринчи жооп туура. 19 протон, 20 нейтрон. Бета нурдануу деген бул эмне экен? Бул жерде 4 жооп турат. Гелийдин ядросунун агымы, протондордун агымы, электрондордун агымы, электромагниттик толкун. Бул жанагы биз бүгүн өткөн 3 нурдануунун бирөөнүнсү бета экен, кайсыл жооп туура болду? Электрондордун агымы. Себеби бул терс зарядтуу, ошондой эле электрон дагы терс зарядтуу деп ушул жерден логикалык ой жүгүртүү менен таап алсаңар болот. Таблицада кайсыл сап
туура көрсөтүлгөн бул жерде да 4 саат турат. Бул жерде элемент берилген экен, кальций берилген экен, 48-20 деп турат. P протондордун саны, N нейтрондордун саны деп турат. Кайсыл жооп туура болду? Demek 20 degen bu protonlardan sanın görsede. Demek bu 4-cü job doğru. Uşun menen bugünkü sabahıstı ayaktadı. Bugün baldardağı canı düşünüktör menen, canı tema menen tanıştınar. Bu radioaktiftüülük, jana radioaktiftü nurlar menen. Emki sabaha çeyin, görüşkün çeyin, sağ salamatta turgula.